Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, ассалату вассаламу аля расулиллах, амма бад. Ассаламу алейкум, урматтуу коноктор, кымбаттуу мекендештер. Баарыңыздарды, жалпыңыздарды жеке өзүмдүн жана Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын Москва шаарындагы өкүлчүлүгүнүн жамаатынын атынан үстүбүздөгү касиеттүү ыйык Рамазан айы менен чын дилимден куттуктайм. Жараткан Кудай Таалам ушул Рамазан айынын урматына баарыбыздын жасаган, кетирген күнөөлөрүбүздү, кемчиликтерибизди кечирип, жасап аткан азын оолак иштерибизге орошон соопторду берсин. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын Москва шаарындагы өкүлчүлүгү Москвадагы биздин мекендештерге жалпылай айтканда ыйман сабактарын уюштуруп келүүдө. Кеңирээк токтолчу болсок, алиппе, Куран, тажвид, акыйда, ишеним, пайгамбардын насааттары, хадис, Курандын түшүндүрмөсү, тафсир жана башка ушул сыяктуу предметтерден сабактарды уюштуруп келүүдө. Ошону менен катар замандын талабына ылайык инсан болуу үчүн жаш мекендештерибизге орус, түрк, араб жана англис тилдеринин грамматикалары боюнча дагы сабактар өтүлүүдө. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын Москва шаарындагы өкүлчүлүгү жалпылай мекендештерибизди ыйманга чакырууда Мавлид ан Наби, пайгамбарды эскерүү кечеси сыяктуу, Курман айт сыяктуу орозо айында ооз ачыруу кечелерин, ифтарларды уюштуруп келүүдө. Баарыңыздарды биздин кеңсебизге келип, таалим тарбия, билим алууга үндөйбүз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.